Базардын ичичи тазалаш керек да, таза туруш керек. Сен жакшы баласың, бирок мындай кирсең эле, везде мусор валяется, везде. Анан сен жанагы токточу, өзүң ортодо жүрүп, алдыңда үчөө телактарыңды калтырып койчу. Телак эмес балар, калтырчы жанагыларыңы. Сенде, анан Нурланда телактар көп да. Же алдыңда эмне, сен ким тиет сага, айтсаң? Нурлан, сага ким тиет? Сага ким тиет дейм. Үчөө төртөө бала менен жүрөсүң да. Мен без охраны эле жүрөм го. Модабы бул? Сен мындай алдында жүрөсүң, аркаңда экөө, эки жамбашыңда экөө жүрөт. Чыңгыздын аркасынын алдында жүрөт, үчөө арка тороп жүрөт. Эмне бул, модабы? Эч ким тийбейсиздер, ким тиет? Сен базарком болсоң болгону. Сен болгон бир автовокзалдын жетекчиси болсоң. Ошону токтоткула. Чике, түшүндүңбү? Тазалап.